Саламатсызбы маралдын угармандары жана көрөрмандары, менин аты жөнүм Бахар Хакимова. Бишкекте 20 сентябрдан 25 сентябрга чейин альтернатива фильм скринингс өтүп жатат. Бир катар тандалган тасмалар акысыз көрсөтүлүүдө. Ушул тасмалар коомдогу маанилүү темаларды козгоп, көрүүчүлөр менен бирге талкуулоого мүмкүнчүлүк түзүлүп жаткан экен. Бул биз бүгүнкү эфирде ушул жөнүндө толугураак маалымат алалы деп турабыз. Бизде конокто Борбордук Азиядагы Айдия жаштар уюмунун аткаруучу директору Айзат Русланова, Борбордук Азиядагы Айдия жаштар уюмунун продукт менеджери Жылдызай Турдубекова бар. Саламатсыздарбы, студияга кош келипсиздер. Анда ушул альтернатива фильм скринингс боюнча толугураак маалымат айтып берсеңиздер. Быйыл Бишкекте өтүп жаткан экен, буга чейин Алматыда өткөн экен. Бул иш-чаранын негизги эле башкы максаты эмнеде? Негизги миссиясы эмнеде? Өткөнүн зарылчылыгы эмнеде? Альтернатива фильм скринингс бул Айдия жаштар уюмунун Инрайв деген бизнес менен биргеликте өткөрүлүп жатат. Негизи альтернатива бул кинотасмаларды өнүктүрүү арагандай короткометражка, полный метр документалдуу кинотасмалар аркылуу арагандай социалдык өзгөрүүлөрдү Азиядагы өлкөлөргө алып келүү. Анткени бул альтернатива бул Кыргызстанда гана эмес, Казакстанда гана эмес, башка Азия өлкөлөрүндө дагы өтөт. Бул мисалы үчүн Малайзия, Индонезия, анан жана башка өлкөлөрдө. Анан ошо кинотасмалар аркылуу Азия аябай бир өлкөлөр, анан өлкөдөгү көйгөйлөр бири бирине аябай окшоштугун дагы көрсөтүп чыгат да. Биз анандыраак дагы кинотасмалар жөнүндө талкуулаганда ошол билинет. Анан ошо социалдык өзгөрүүлөр бир өлкөдөн башка өлкөлөргө жылып, анан масштабироваться этиш керек деген жайылыш керек. Ооба, жайылыш керек деген миссия менен алып барылат да. 20 сентябрда башталган экен, 25 сентябрга чейин өткөн экен бүгүнкү күндө. Кайсы жерде өтүп жатат, кайсы тасмаларды көрүүгө болот? Бул кинотасмалар бардыгы Чыңгыз Айтматовдун атындагы кино үйүндө өтүп жатат. Лаконьянка 13, Бакамбай. Кайсы вакыттарда болот атат? Негизи көп тасмалар ошо кечки убакта болот, саат 5-тен 5-те, 7-де, 8-де болот да. Мисалы биздин ошол биринчи болгон тасмалардын бири бул Кийинкиси ким, Азиядагы арналган ошол документалдуу кино. Анан Кызыл Акачо, Ичинен эмес, ошолорду көрсөткөнбүз. Бул тасмаларга абдан көп адам келди. Негизи зал жада калса залга адамдар батпай туруп көргөнгө дагы макул болушту. Анан ошону биз бүгүн кайрадан дагы экинчи жолу ойлоп атабыз. Бүгүн кайрадан саат 5-те түшүнүктүү. Бул анткени өтө орчундуу маселени козгогон тасма болуп атпайбы? Бул иш-чаранын негизги өзгөчөлүгү ошол көрүүчүлөр, ошол жерге катышкандар да кошулуп тасма көрсөтүп бүткөндөн кийин талкуулашат турбайбы? Ошол талкуулар кандай болуп атат? Мисалы биринчи тасма көрсөтүлөт, кыскача тасма болобу же толук кандай тасмалар болобу, тасманы көргөндөн кийин бизге чакырылган эксперт адамдар келишет. Ошол балким бул ошол тасманын режиссёру болушу мүмкүн, же ошол багытта иштеген адамдар келет. Ошолор өздөрүнүн ой пикирлери менен бөлүшөт жана ошондой эле залда отурган көрүшүүчүлөр өздөрүнүн дагы ошол сезимдерин, ой пикирлерин, ошол тасманы көргөндөн кийин эмнени сезди, эмне кылса болот деген сунуштарын да жада калса берсе болот да. Анан кийин биз бул көргөзмөнүн өзгөчөлүгү менимче бул ошол зрительдер, көрүүчүлөр өздөрүнүн сезимдери менен бөлүшүп алат да. Себеби биз жөн киного барганда тасманы көрүп коюп эле кетип калабыз. Анан кийин жолсуң жолдогу же өзүбүздүн оюбуз менен ошол тасманы ойлонобуз. А бул жакта болсо тасманы сен көргөндөн кийин ошол ичиндеги сезимдериңди балким көйгөйлөрүң менен бөлүшүп адамдар менен мындай сүйлөшүң болот да. Баарлашып ошол жерде баягы тасманын бир тасмага тийиштүү кишилер да болот да, режиссеру же болбосо катышуучулары дегендей, алар менен дагы тил баарлашууга мүмкүнчүлүк болот турбайбы? Режиссерлорго режиссер айымдар же режиссерлор өздөрү да келип ошол тасмалар жөнүндө айтып берет да. Ошол процесси кандай болду, эмне үчүн тиги же ал тасма жөнүндө тарттыңыз суроолор да.
кейбір мысал, кейбір режиссерлер болса, ошо башынан өткөн, да? Өзің оқиясын тартышқан болшы көмек, да? Оқиясын тартылған тасмалар да бар. А кейбір тасмалар болса, бұл ошо біздің жашауызды болып жатқан көйгерлерді көрсетті басақында да. Ең көп ошо қайсы тасма талқылы болады, қызығы жаратты? Азырынша айтыш қиын, себебі бізде ошол Алақочудан башка дагы тасмалар бар. Мисалы, кече эле кыш болбойт деген тасма болду. Ошол эки Непалда жашаган апалар жөнүндө. Ал жакта дагы аябай кызык талкуу болду, себеби урбанизация, да, урбанизация чоң шаарларда болуп атат, бирок айыл жергеси өзү менен өзү калып калып жатат, да. Ошого дагы бул жакта ошо урбанизациянын маселеси көтөрүлдү, ата эне менен жаш баланын бала чаканын маселеси көтөрүлдү, бул климаттын өзгөрүлүшүнүн маселеси дагы көрсөтүлгөн, да. Же болбосо дагы тасмалардын бири бул баарына салуу деп коет казак тасмасы. Ошо режиссердин айтуусу боюнча ошо казактарда, кыргыздарда баягы биринчи баланы ошо чоңуна менен чоң атага берип коюп, ошолор өстүрүп тарбиялап өз баласындай. Кийин карыялары көздөрү көз өткөндөн кийин алар кайра үй бүлөсүнө келип, үй бүлөсүнө батпай, да, себеби башка чөйрөдө өскөнү үчүн кыйынчылыктарды көрөт, да. Ошол баягы ата менен эне менен болгон баланын да мамилеси мындайча айтканда. Же болбосо дагы тасмалардын бири бул баягы 12 жума деп коет. Филиппин өлкөсүнө. Филиппин өлкөсүндө болгон кыргызча незаблокированный беременность деп коет. Тандалбаган. Ооба, эмне кылыш керек, кайда барыш керек, ушундай суроолор да, эгерде сен жалгыз бой эне болсоң, да, же болбосо баягы коом сага кандай карайт, жада калса ошо больницадан баштап, э баардыгы сага жардам береби же наоборот сени осуждайбы, басым жасайбы, ошол аябай мындай орчул суроолор көрсөтүлүп турат, да. Жана биздин коомдо деле анын баардыгы бар. Биз баягы быт менен болгондугу үчүн, күнүмдүк жашоо менен болгондугу үчүн көп суроолорго мынтип жоопту ойлонбойт экенбиз, да. Ошол тасмалардагы чагылдырылган көйгөйлөр жалпы алып караганда кайсы өлкөдө тартылса дагы, мен карасам бул жакта Казакстанда, Өзбекстанда, Иран, Филиппин ушул өлкөлөрдө тартылган тасмалар экен, бирок көйгөйлөр жалпысынан баардык өлкөлөргө мүнөздүү эле көйгөйлөр экен, да. Анан ошол тасмалардын режиссерлору дагы ушул талкууларга катышып жатабы? Мисалы ушул көйгөй алардын, мисалы айтайын дегеним, ушул көйгөйлөрдү чечүүдө ушул иш чаранын бир салымы болобу сиздердин оюңуздар боюнча? Сөзсүз түрдө болот, анткени көбүнчө учурда биз билебиз да көйгөй бар экенин. Бирок кээ бир тараптар ушул көйгөй бар, бул көйгөйдү биз биргеликте чечишибиз керек деген мындай айтылбайт да, же көйгөйдүн болуп атканы дагы айтылбай калат. Кээ бир учурда биз көзүбүздү жаап кетип калабыз, анан ооба кайдыгер болобуз. Анан эң биринчи мындай кадам көйгөйдү чечүүгө, бул ооба бул көйгөй бар, биз коомчулук катары, биз мамлекет катары биргеликте кандайдыр бир планды иштеп чыгышыбыз керек деген талкуу дагы кээ бир учурда жок да. Ошон үчүн ар кандай бул показдарга ар кандай адамдар келип атат да. Бишкектин жашоочулары, активисттер, журналисттер, режиссерлор, мамлекеттик органдардан жумушчулары, депутаттар келишти. Анан күндө эле ушундай ар кайсы тармактардан адамдар чогулуп бир көйгөйдү талкуулашпайт да. Анан биз ойлойбуз, бул биринчи кадам деп. Анан мугалимдер дагы келип атышат. Мисалы үчүн 12 жума деген кинотасмага мугалимдер, докторлор дагы келишти да. Анан ооба бул көйгөй биздики өспүрүмдөр арасында бар деп. Анан незаконный аборт деп коет, э ошол көйгөй бар, бирок коомчулукта болгон ар кандай стереотиптер үчүн
арагандай бул уят болот деген элемнедейт деген көрүнүштөр үчүн биз аны айтып чыкпайбыз да, анан айтып чыкканыбыз бул аябай чоң анан эң биринчи кадам болот деп эсептейбиз. Анан экинчи мындай кызыктуу жагы бул мындай көйгөйлөр бир гана Кыргызстанда эмес экен да деп. Мындай көйгөйлөр Казакстанда, Өзбекстанда, Непал, Филиппин, Иран, башка өлкөлөрдө бар экен да. Анан көп эле көйгөйлөр жөнүндө айтып аткандачы активисттердин тарабынан мамлекет айтат да, силер патриот болбойсуңарбы депчи. Жөн эле көйгөйлөр жөнүндө айтпай, жакшы жактарын дагы айтпайсыңарбы деп. Анан бул жакта биз көйгөйлөр бар болсо бул жаман эмес, жакшы эмес, бул жөн эле факт. Бул факт. Ооба, кабыл алыш керек, анан келгиле чогуу иштейли деген посыл да. Анан ушу диалогду жаратканга, диалогду жаратканга мындай более благоприятная почва десем болот да, анткени аянча болот. Ооба, аянча, аябай жакшы аянча. Кээ бир учурда мындай ушул ар кандай событие, окуялардын ичинде болбой, мындай сыртынан карап, карап анализ кылып, анан план пайда болот да, ар кандай сунуштар пайда болот. Биз мен Бишкектин жашоочусу катары же мен активист кыз катары эмне кыла алам, мен ким менен иштей алам, ошол эле биздин аянчада ар кандай демилгелер көтөрүлүп баштады. Ошондой сунуштар болот атабы? Ооба, мисалы кантип салым кошсок болот? Ооба, ооба. Анан ал сунуштарды жаратканга бизге эксперттер жардам берип атышат. Эксперттердин арасында биздики врачтар дагы болду, биздики юристтер дагы болду, журналист, активисттер, мамлекет тарабынан дагы ар кандай адамдар болуп атат да. Анан биз бир тараптуу эле караган жокпуз көйгөйдү, ар кайсы сектордон чакырып биз эмне кыла алабыз, бар эмне кылабыз, келгиле ойлонолу деген ар тарабынан. Ушундай эле талкуулар буга чейин бул Алматыда өткөндө ушундай эле болгонбу? Да, Алматыда да дал ушул бир форматта болгон. Ал жакта дагы ошол Алматыдын режиссерлору келишкен, ишкер айымдар, ишкерлер катышып, жаштар, мектеп окуучулары жада калса бардыгы катышып өздөрүнүн ой пикирлери менен бөлүшкөн. Бирок кечээ биз дагы ошо альтернатива иштешкен кесиптешим менен сүйлөшкөндө көтөрүлгөн маселелер Алматыда болгон кинодон кийинки талкуулар башкача, бизде такыр башкача экен да. Себеби бир региондо турсак дагы, бирок көйгөйлөргө биз башкача карайт экенбиз. Кабыл алуубуз башкача экен. Кабыл алуубуз, анан мен азыр акырын айтайын. Алматыда жарандык коом башкача иштейт да, Кыргызстанда башкача. Анан Алматыда талкууларга маданият тарабынан, искусство тарабынан адамдар көбүрөөк келишкен да, анткени ал жакта мындай блогерлер көбүрөөк, ал жакта музыка жакшы өнүгөт, анан музыка, блогинг, анан башка ова инструменттер аркылуу алар көйгөйлөргө кандайдыр бир таасир эткенге аракет кылышат да. Биз болсо Кыргызстанда кичине башкачараак иштейбиз. Анан жарандык коомдор дагы биздеки айырмаланат да. Мисалы үчүн биздики дагы эле эркиндиктер бар, сөз эркиндиги бар. Анан Казакстанда бирдеме болсо кандай басынып коюшат. Кыргызстанда биз айта алабыз, биз өзүбүз
активист қатары тағы бірдеме қылғалабыз. Анан ұшындықтан талқылар айрылмаланып тұрады. Мысал үшін, кече келе талқу, біздеге жоғырқу кенешінің депутаты менен біргілікті өтті. Анан Алматыда қандай өтті деп сұраса, Алматыда айыл жергесінде жашу қандай, емне үшін барыз айыл жергесінде жашығыз келеді. Анан өзіншілі айылдағы тұрмышты романтизациялық қойшып тұрда, Алматыда ошондой талқулар жүріптір. Біздекінде болса, емне үшін біздеки жаштар айылдардан чоң шарларға кетип жатышат. Анан ушу ички миграция негизи Кыргызстандын өнүгүшүнө кандай таасир тийгизет, анан ким жооптуу, ким айылдарды өнүктүрүш керек, анан кайсыл сектор кандай салым кошо алат. Ошондой аябай так суроолорго конкреттүү түрдө жооп бергенге аракет кылдык. Дагы кандай өзгөчөлүктөр болуп жатат? Азыркы учурда иштер кандай улануп атат? Мындан ары кандай болот? Эмне айтып бере аласыз? Бүгүн 24-ү бизде дагы бүгүн эртең кино тасма болот. Андан сырткары мындан калганда ошол биздин өнүктөштөр дагы мындай жакында импакт лап деп коет, ошол режиссерлор үчүн дагы окутуп үйрөтүшөт да. Бул долбоордон калганда алар көп режиссерлор менен иштеп келип жатышат. Жаңы тасмаларды тандоо боюнча, анан аларды ошол балким эң мыкты тасмаларды колдоп, ошол сыяктуу кийин дагы башка көргөзмөлөргө дагы көрсөттү. Анан биз үчүн жаңы бир мындайча тажрыйба болду десем болот. Биз ар бир тасманын алдында мындай жатканда опрос деп коет, опросту жүргүзүп жатабыз. Тасмага чейин, тасмадан кийин баягы адамдардын сезимин билиш үчүн да, сезимдерин, тасмага болгон көз карашын ошондон калганда анан кийинкиде кайсыл тасмаларды биз көрсөтсөк болот, кайсы тасмалар популярдуу же болсо кайсы тасма таасирлүү экендиги ошол дагы мындай өзүнчө мындайча өзгөчө подходу бар экен да. Анан мындан сырткары ошол биздин өнүктөштөр бул багытта дагы ошол Юго-Восточная Азия тарапка дагы өтүшүп, ошол жакта Азия жогоркуда айткандай тасмаларды дагы көрсөтүшөт. Окутууларды ким өткөрүп атат? Ошол окутуулардын баарын ошол альтернативанын эксперттери өткөрүп жатышат. Түшүндү. Негизи могу тасмалар кандай тандалган буга чейин? Тасмалардын баардыгы ошол былтыр атайын конкурс жарыяланган, ошол альтернатива Film Awards деп аталат. Ошондон калганда ошол эркин режиссерлор, режиссер айымдар, жаш режиссерлор өздөрүнүн тасмаларын беришкен, анан ошол комиссия тандап алышып, анан ошондон калганда уже Алматыда биринчи көрсөтүштү, азыр болсо бизде. Негизи ошол мисалы бул адилеттүүлүктү талап кылган, мисалы кызыл ач оо тасмасы бар экен, кийинкиси кийим деген, мисалы атайын бир критерий бергенби ушундай тасмалар алынат депчи, ушундай теманы чагылдырсын дегендечи? Же жаш режиссер болсун деген кандай критерийлер болгондо? Жок, жашына эч кандай талап жок болчу. Эң негизгиси бул кинотасмалар кандайдыр бир социалдык көйгөйдү чагылдырып, социалдык өзгөрүүлөргө алып келиш керек деген критерий болгон эң негизгиси. Анткени биз эгерде күнүмдүк жашоодо кандай сериалдарды, кандай кинотасмаларды көрөбүз дегенде, бул көбүнчө мындай эс алуу үчүн кичине ушу күнүмдүк жашоодогу кандайдыр бир маселелерден кичине алыстап, маанайды көтөрүүчү контентти көрөбүз да. Драма деле көрөбүз го дейм. Драманы бирок биз күндө көрө албайбыз да. Анан драманы көрүп, эгерде мындай бирөө менен максаттуу түрдө отуруп кел сүйлөшөлү, эмнени көрдүң, сага кандай таасир этти бул кинотасма деп сүйлөшпөйбүз деле да.
бұл жақта ең негізгісі бұл қатышу, да? Біз қатышу арқылы, уже дискуссияға қатышу арқылы, активизмге қатышу арқылы социалдық өзгерулерге алып келе алабыз дегенде, анан бұл жақта кинотасмалар, мысал үшін, қырғыз киносын алсақ, аябай көп шығады, бұл аябай көп кинотасма шығады, бұл аябай қуандырады, өйткені киноиндустрия өнігіп жатады, бірақ ошол кинотасмалардан алсақ, ошо қанша кинотасма бір көрөбүз, бірақ андан көп көре албайбыз, өйткені кээбирде сапаты жакшы эмес, кээбирде стереотиптерди трансляция кылат. Анан жанагы биздин коомчулукта болгон стереотиптерди анан айтып коёт го, бичтерди жаман жерлерин кандай десем иштегенге эмес, аны жокко чыгаруу эмес, мынтип фундамент катары наоборот бекемдеп кетишет да. Бул анчалык туура эмес да, анткени ошол эле кыз ала качуу көйгөйүн көп кинотасмалар бул биздин ооба болуп келген традициябыз дегендей мындай деп, бирок ал аябай жаман көрүнүш да, анткени бул кылмыш, анан биз башка биздин көз карашыбыз өзгөрүш керек. Ошо 21-ci кылымда жашап жүрөбүз, анан кылмыш деп атап салтты деп аташыбыз керек да. Анан бул жакта болгон альтернативада болгон кинотасмалар бул башкача тартылган кинотасмалар. Бул биринчиден эстетикалык жактан аябай сапаттуу, анан кооз тартылган да. Ошо кыргызстандык болобу же башка өлкөлөрдүн кинотасмалары болобу, эгерде сиздер көрүп келсеңиздер, бул эстетикалык жактан аябай кооз тартылган кинотасмалар. Экинчи жагынан бул режиссура тарабынан дагы жөн эле сюжет көрсөтүп коюш эмес, а кандайдыр бир суроолорду жаратыш керек да, бизден сыл бериш керек. Ооба, анан эң акыркысы, эң маанилүүсү жөн эле суроо жаратып эмес, кел сүйлөшөлү, диалог куралы деген посыл менен да. Кээбирд кинотасмаларынын акыры мындай открытая концовка деп коет, орусча өзүбүз ойлонушубуз керек, ачык калтырып коет. Ооба, сценарий жазылган эмес да, мындай хэппи энд жок, жөн эле биз өзүбүз көрүүчү катары ойлонушубуз керек, а аягы кандай болуш керек, биз кандай өлкөдө, кандай коомдо жашагыбыз келет деп, ошондон анан биз дискуссияларды улантабыз. Абдан жакшы максаты, миссиясы, анан жыйынтыгында, ушул иш чаранын жыйынтыгында эмнени күтүп жатасыздар? Сиздер ушул күткөн ушул мисалы альтернатива фильм прожектинин миссиясы дагы ушул дүйнөнү кино аркылуу өзгөртүп, бир социалдык маселенин чечилишине салам кошуу болот беле? Чындыгында эле ушундай эффект болот деп ойлойсуздарбы? Андай эффект жөнүндө күтүүңүздөр да? Күтүүбүз бул эң негизгиси ушу коомчулукта дискурс жаралыш керек да, ар кандай көйгөйлөр жөнүндө, ар кандай биз өзүбүз дагы түшүнүшүбүз керек, пикирлер дагы бул көйгөйлөр тууралуу ар кандай. Анан бизге идея үчүн ар бир ой пикир маанилүү, анан биз ушу ар түрдүүлүктөн эң жакшы, эң кандай десем сапаттуу Кыргызстанда иштей турган кандайдыр бир механизмдерди таап чыгабыз деп ишенебиз. Анан альтернативанын болсо миссиясы бул ар бир сектордуку, ар бир адамдыкы, ар бир өлкөнүкү
өз алдынша өнігі ұндай жолу бар да. Анан біз идеянан альтернатива бұл InDrive деген чоң компанияның социалдық долбыру аябай миссия менен айқаш келді. Ова тура келді, анан балулықтарыбыздағы тура келіп, біз азыр ішенебіз альтернативаның дағы біздегі бір күні Тинслап деген болчу, бұл өспірімдердің кинотасмаларын көрсету. Өспірімдер өз алдынша короткий метр тартышқанда, арғандай социалдық көйгөйлер бойынша, анан азыр сөйлөшіп жатабыз, ошол кинотасмаларды башқа Кыргызстанда болгон мектептерде көрсөтүп, башка өспүрүмдөрдү кандай айтылат, вдохновить. Шыктандырабыз. Ага, шыктандырганга аракет кылабыз да. Түшүндү. Сизде кандай кошумчаңыз бар? Айзат так айтып кетти, бул жакта эң негизгиси ошол биздин балуктарыбыз бири-бирибизге туура келгендиги, анан ошол көрүүчүлөр тарабынан суроо берүү. Себеби биз көбүнчө баягы суроо бербейбиз да. Ошол суроо берүү болот азыр ошол. Ошол суроо берүү башталды да. Ар бир себеби мен өзүм дагы уюштуруучу эмес, көрүүчү катары эмне кылганда дагы аябай мен өзүмдүн башымда көп рефлексия, ар бир көргөн тасмага рефлексия болду да. Мен анын социалдыктан анча активдүү эмесмин да. Анан ошол ар бир тасманы көргөндөн кийин өзүнүн ой сезими, ошол достор менен ушул суроолорду талкуулай баштадым да. Анын менимче бул ушул мындайча айтканда жок дегенде уже баягы процесс башталды да, суроо берип ошол маселелерди ойлоно баштадык да. Максатына жетип атат иш чара десе болот да. Анан менимче дагы бир өзгөчөлүгү бул режиссер айымдарды дагы, жаңы режиссер айымдарды же буга чейин ошол тарткан бирок белгилүү болбогондук маселелер болушу мүмкүн. Ошол айымдарды көрүү, таануу билүү дагы болду да. Мен өзүм үчүн жаңы айымды ачтым дагы, ошол Таш келин деп атыны унутуп калдым режиссер айымдын. Ошол айымды ачтым. Байкадым да, бизде ошол чыгармачылык жагында көп таланттуу айымдар бар экен. А бул тасмалардын көпчүлүгүн режиссерлор айымдарбы? Айымдар дагы бар, мырзалар дагы бар, жаштар дагы бар, өспүрүмдөр дагы бар. Түшүнүктүү. Жана өспүрүмдөрдүн тасмалары ошондо коюлабы? Өспүрүмдөрдүн тасмасы уже көрсөтүлдү бизде. Көрсөтүлдү. Ооба, кичине алдыңкы күнү көрсөтүлгөн. Алардын тасмалары боюнча алар дагы ушундай оорушундуу көйгөйлөрдү чалдырышканбы? Ал жакта дагы ошо ата эненин маселеси. Мисалы дагы бир тасма кечээ көрсөтүлдү, ошол кыска метраждуу тасма, ошол атасы менен баласынын мамилеси, баягы же болбосо дордойдогу көйгөйлөр э. Дордойдогу көйгөй дегенде бул ошол жаш балдардын иштеши. Биз баарыбыз эле дордойго барабыз, көрөбүз күнүмдө, көзүбүз көнүп калганда анан тасмада көргөнүңдө башкача кабыл алат экенсиң. Себеби баягы баары бир кээ бир эмелерде художественный эмелер көрсөтүлгөндө ошон үчүн баягы жүрөгүңө чейин тиет экен да. Ушундай маселе бар экенин билесиң э. Ооба, чын эле өспүрүм балдар аябай орчундуу көйгөйлөрдү алып чыгышканда, мисалы үчүн мектепте мектепке сабакка баргандын ордуна балдар дордойдо тачкалар менен иштеп жүрөт. Же таш келин деген дагы бул өспүрүмдөрдүн жок өспүрүм эмес, жок режиссер айым атасынын баласы деген э. Атасынын баласы өспүрүмдөр жөнүндө бул ата менен баланын мамилеси. Ата менен баланын мамилеси, анан балдар ата эненин өздөрүнө өздөрү калган да, мисалы. Ооба. Өзүнүн мектепке барып өзү келет, өзүнө өзү тамак кылат. Ооба, анан менчи миграцияда болгон балдар. Жок, атасы миграция, же атасы жөн эле иштеп жүрөт да. Же экинчи үй бүлөсү бар, анан канчалык балдар ата эненин мээримине
ова той байгалган зарылда бул зарыл чыгып анан ошо өзү менен өзү калган балдар кандай жашоот кандай турмуш турмушту жүргүзүшөт ошону өзүлөрү татышкандай өспүрүм балдар э ооба ошол альтернативанын алкагында окууну өтүп анан тасмаларды өздөрү тартып башташты сонун иш чара жөнүндө баардык эле маалыматтарды айтууга окшойт сиздерге рахмат келип бергениңиздерге биз бүгүнкү эфирде альтернатива фильм скринингс боюнча сүйлөштүк ушул долбоордун алкагында бишкекте көрсөтүлүп жаткан тасмалар ал тасмаларда кандай көйгөйлөр көтөрүлүп жатат аны чечүүнүн жолдору тууралуу кандай талкуулар болуп жатат ушул маселенин айланасында сүйлөштүк бизде конокто борбордук азиядагы айдия жаштар уюмунун аткаруучу директору айзат русланова борбордук азиядагы айдия жаштар уюмунун продукт менеджери жылдызай турдубекова болду менин аты жөнүм бахар хакимова бул эфирде ютуб каналыбыздан көрө аласыз